Ассаламу алейкум, урматтуу Жети Нур YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Ушул көрүп турганыңыздар ноутбук сатылат. Азыр сиздерге кеңири тааныштырып өтөм. Так, маркасы Lenovo маркасындагы ноутбук. Азыр болсо ички характеристикасын тааныштырып өтөм сиздерге. Мынакей, Windows 10 операциялык системасы орнотулган, 64 разряддуу. Оперативный памяти 4 гигабайт. Видеокарта болсо 2 гигабайт. Intel HD график. Мынакей, ачып көрөбүз. Хард дисктин памяти болсо 500 гигабайт. Wi-Fi бар, Bluetooth бар, веб камерасы бар. Бул жагында эки USB кириш бар. Бул жагында болсо бирөө. Бирөөсү HDMI, бирөөсү VGA кабель. Туташтырсаңыздар болот. Ошондой эле SD флешканы да туташтыруучу бир порт бар. Сенсорный мышкасы да иштейт. Клавиатуралар баары жакшы иштейт. Бир мышкасы бар, беспроводной. Кимге жакса, кимге керек болсо, төмөндөгү номерлер аркылуу байланышып, кеңири маалымат алып келишсеңиздер болот. Азыр болсо мына иштөөсүн, видео график боюнча иштөөсүн текшерип көрөбүз. Бир видео файл коюп көрүп. Мисалы, мынакей. Иштөө тездигин көрүп атасыздар. И смеюсь. Ко мне. Ребро, мама, мне моделя. Жакшы, экинчи кол болгону менен көп колдонулган эмес. Кимге жакса, байланышып көрүп алсаңыздар болот.